Евразия жазуучулар бирлиги кыргызстандык жазуучунун жаңы чыгармасынын бет ачарын Бишкекте өткөрдү. Жазуучунун эмгеги кыргыз тилинде китеп болуп жарыялана элек. Уюмдун төрагасы Якуп Амеруглу кыргыз жазуучуларынын чыгармаларын түрк тилине которуу аракеттери жанданганын кубаттап, Арслан Койчиевке Евразия жазуучулар бирлигинин мүчөлүгүн тапшырды. Türkiye'deki Evrasya Jazuvchilar Birligi Türk dildüü mamleketlerinin adabiyatın, tarıhın, madaniyatın jayıltuu bağıtında iş jürgüzüp kelet. Uyumdun ökülderi adabi baylanış arkulu Türk koomçuluğu kırgız elinin jaşoosu menen jakındap tanışa alat degen pikirde. Edebiyat arkalı halklar birbirini tanısa, onda adabiyat arkalı tanışsa halklar birbirini jakşı bile alat. Jazuvchunun izdenüüsünden kırgız jurtunun ürp adatım, psikologiyası boyunca köp maalımat alsa bolot. Biz boordoş elderden biz. Терең жакындан билиш үчүн адабият чоң роль ойнойт. Арслан Койчиевдин китебинде кыргыз эли басып өткөн тарыхый учурлар окурмандарына сүрөттөлгөн. Түрк эли кыргыз эли кандай кыйынчылыктарды башынан өткөргөнүнөн кабардар болот. Бул сенсация десек болот. Буга чейин Арслан Капай уулу Койчиевдин мисмилдирик беделдеги кыргыз жана Бакшы менен Чыңгыз хан романы түрк тилине которулган. Бул ирет жазуучунун жаңы аңгемесинде репрессия жөнүндө чечмеленген. 90-жылдардын башында жалпы мурдагы Советтер Союзу анын ичинде кыргыз эли чоң катаклизмдерди чоң окуяларды баштан кечирди. Вот. Анан ошол окуялардын контекстинде ошо биздин ошо репрессия, бул репрессия эмнеге келип чыкты? Элге кандай из калтырды? Вот. Ошол окуялардын өңүтүндө мен башка бир маселелерди козгогум келди. Анын ичинде ушу Библияда айтылган кээ бир сюжеттер бар. Эмне себептен ушул репрессия сыяктуу окуялар атам замандан бери эле кайталанып келген? Чыгармачыл интеллигенция кыргыз адабиятынын азыркы абалына көңүл жылытаарлык эмес деген баа беришет. Эгемендик жылдан бери көлөмдүү саналуу китепкана жарык көргөн жазуучу Султан Раев ааламдашуу доорунда адабият жаңы көз карашты талап кыларын билдирди. Кыргыз адабиятынын бүгүнкү мына соңку жылдардагы көчкөнчүлүк жылдарындагы абалын айта турган болсок, албетте бул өлкөнүн экономикалык саясий абал менен бирдей эле караса болот. Дагы бир чоң кемчилик, биз азыр эл аралык деңгээлге же башка деңгээлге өзүбүздүн улуттук адабиятты көтөрүп чыга албай атабыз. Албетте биздин бийиктигибиз жетишкен чоң тобубуз Айтматов, но Айтматовдон кийин пост Айтматовдук адабият жөнүндө айта турган болсок, именно ушундай нерсе бар да, ушундай тенденция бар. Адабият өзү ушундай бир мындай бир деңиздин толкунундай болуп жарышып келген нерсе да. Анан бир эле адамга байлап койгон болбойт, бул өзү процесс. Процесс, ушул процесске биз аябай активдүү катышыбыз керек. 20-чы кылым кыргыз адабиятынын алтын доору 60-70-жылдар гүлдөгөн кези деп айтылат. Союз ыдыраган соң адабият тармагыда кризиске батып, акыркы жылдары аз болсо да жаңы китептер жарык көрө баштады. Ошондой эле поэзия жанрында идиректүү жаштар чыгарма жаратууда. Уланбек Тиканбаев, Тимур Сыдыгалиев, Ала Тоо 24.